Ай, Учкун аке, калпак кийип алмайсызбы? Кореецтерге окшомостон, кыргыздарга окшоп. Түшүнбөдүңүзбү? Кыргыз сүйлөймүнбү? Андан көрө калпак кийип албайсызбы дейм, кореецтерге окшобой. Кыргыздарга окшоп. Али калпак кийип алып барайынбы? Мына эми жарашты. Бүгүн кандай, өзбек тилин алып барайлы же кыргыз тилин алып барайлыбы? Айырмасы жок го дейм. Кыргыз Сен ошол тилде жерде боло берет. иштеп атасыңбы? Ооба. Анда бүгүн акциялар көп экен го, көз Өтө мени көп. тааныштырайлы. Ооба. Спортивный шым менен эмне калпак кийип алдыңыз? Кийет да, кыргыз болгондон кийин кийип алыңыз мону, кореецтерге окшоп. Мен сизге нормальный нерсе айтып берейин деп келдим эле да. Короче, могул жерде бизде азыр скидка болуп атат, еще плюс купондор да берилип атат да. Буну кийинки покупкада 1000 рубльга алмаштырып кетсе болот. Башкача айтканда, кийим алып кетет, еще 1000 рубль скидка болот. Азыр ар бир келгенге 1000 рубльден бересиң? Ар бир келген клиент. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 дарегине келип калдык. Метронун мына жетинчи чыгуусу, бир 200 метрде келгенде Кадам Москва дүкөнүн баарыңыздар да билесиздер. Унаа коюучу жер акысыз. Мына 1001 тур деген жерден подвалына түшсөңүздөр, Кадам Москва дүкөнүн көрсөтөр. Бул жерде болуп көрбөгөндө өтө сонун акциялар башталыптыр жана ошондой эле ар бир келген биздин конокторубузга 1000 рубльден бонус берип атат экен. Толук маалыматты азыр ичкериде Асал карындашыбыз менен жана Диана карындашыбыз менен толук маалымат беребиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Ассаламу алейкум баарыңыздарга, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга кутмандуу күн. Кадам Москва кийим дүкөнүбүздөн сиздер үчүн дагы да болсо сонун жаңылык: жайкы сезондун эң чоң акциясын баштадык. Бул акцияда 50%ке чейинки, почти жарым акчасына көп кийимдер азыркы учурда бизде алдыда көргөзөбүз бүт баардыгын. Андан сырткары еще сиздер үчүн белектер дагы бар, андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Кеттикпи? Кеттик. Бул жакта көрүп турганыңыздардай футболкалар, буга чейин да өзүңүздөр көрсөңүздөр керек. Мына ушундай шырдак футболкалары, негизги баалары 1800 рубльдан сатылган. Бул жакта Stay Strong Шугурдун футболкалары, ондогон спортивный футболкалар, мондогон түрлөрү бар. Булардын бүт баарынын баалары 1800 рубльдан, 1500 рубльдан сатылган. Азыркы учурда көрүп турганыңыздардай 990 рубльдан бирөөнү алсаңыз, ал эми экөөнү ала турган болсоңуз, 1 + 1 = 3, 1980 рубльга 990дон экөө, үчүнчүсү подарок кетет. Размерлери бүт баардыгы бар. Булар деле ошондой, э? Булар дагы ошондой. Бул жакта болсо однотонный футболкалар, көрүп турганыңыздардай расцветкалар менен бир нече. Жанагындайлар көрсөңүз болот, мынакей. Так, ошондой эле бул жакта холодок футболкалар, тоже баалары 1400 рубльдан, 1800 рубльдан болгон. Азыркы учурда 990 рубльдан экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер. Андан кийин Бул жакта болсо. Рубашкалар, булардын баасы, өзүнүн баасы канча болгон? 2000, 5000 болгонбу? 2500 рубльдан сатылган. Көрүп турганыңыздардай бир нече түрлөрү дагы бар. Быйылкы жылдын самый, кандай десем, самый ходовой, көпчүлүк, бүт почти ар бир адам быйылкы жылдын сезонунда ушул этно рубашкаларды кийди. Негизги баалары эки жарымдан болсо, азыр көрүп турганыңыздардай 1490 рубльдан. Еще бул жакта футболкалар дагы бар. Алдыда азыр көрөсүздөр, Учкун байке өзү дагы кийген футболка, артында болсо мондой болгон тешиктери менен болгон холодок футболкалар. Булардын дагы бир нече расцветкалары бар. Негизги баалары булар дагы самый интересный 2500 рубльдан сатылган. Азыркы учурда сиздер үчүн 1490 рубльдан болот. Андан кийин бул жакта ботинктерге өтө турган болсок, булар холодок вариант, көрсөңүздөр болот. Булардын деле баасы 2900дөн болгон холодоктор акция менен болгону гана 1500 рубльдан алышыңыз болсо. Бир нече түрлөрү бар алардын дагы. Андан сырткары джинс шымдар. Бул жакта көрүп турганыңыздардай джинс шымдардын дагы түрдүү фасондору бар. Бул жерде көрсөтүлүп турган жука, азыркы жайкы сезонго ылайыктуу джинсылар. Булардын негизги баалары 2700 рубльдан, 2900 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда сиздер үчүн скидка менен булар дагы болгону 1490 рубльдан болот. Бул жакта, өйдө жакта турган, көрүп турганыңыздардай бир нече расцветкалары бар, ошондой эле размерлерин дагы тапсаңыздар болот. Жана буларчы, двойкаларбы? Бул жакта так двойкалар, холодок двойкалар. Буга чейин бизде алган клиенттер дагы билет, 4900 рубльдан сатылган. Андан сырткары артында болсо мындай болгон бар, свитшот, үстүндө капюшонкасы жок, бир аз калыңыраак материалдан болот. Булардын дагы расцветкалары. Негизги баалары 3300дөн сатылган, азыркы учурда 2900 рубльдан болот. Шымдар, бул жакта көрүп турганыңыздардай, булар дагы арасында холодоктор бар, кааласаңыздар башкача материалдагылар бар. Негизги баалары 2900дөн, 2700дөн сатылган, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан болот. А бул жакта болсо жайкы сезонго майкалар 1400, 1800 рубльдан сатылган, азыркы учурда 790 рубльдан болот. Полузамок и Бул жакта болсо ползамок. Безрукавкалар. Безрукавкалар, булардын баалары 2600дөн, 2900дөн, 3200дөн сатылган, бүт бар. Артында еще ветровкалар дагы бар. Баалары болсо 4500гө чейинки барган ветровкалар. Азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 1500 рубльдан болот да. Ошондой эле чапандар. Так, бул жакта кыргыздын оймо чийме чапандары. Размерлери болсо 48-размерден 58, 60-размерге чейин барат. Көргөзбөйүнчү. Негизги баалары 2500 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 1500 рубльдан. Бул жакта дагы худилер бар, тоже 2500 рубльдан сатылган. Азыркы учурда 1500 рубльдан болууда. Өзүңүздөр келип, кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот. Бизде примерочныйлар бар, бүт баардыгы. Өзүңүздөр келип, каалаган кийимиңиздерди кийип көрүп, размерлерин тандап алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары дагы бизде жаңыдан келген кийимдер дагы бар, арт жакта турган. Ошондой эле двойкалар, буга чейинки рекламада да көргөзгөнбүз, 3900 рубльдан сатылган үстү асты болгон джинсовый двойкалар. Булар скидка менен азыркы учурда 2500 рубльдан. Трендовый, бүт баардык брендтик, брендовый, трендовый десек болот. Булар дагы негизги баалары 3200 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда 2490 рубльдан. Эң эле Ботинктер. Бул жакта дагы турецкий ботинктер. Ошол эле акция менен Булардын бүт расцветкалары бар экен. Бүт баардык размерлери, ой, бүт баардык расцветкалар бар. Негизги баалары 2600 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда көрүп турганыңыздардай, өйдөдөгүлөр дагы да бар экен. Ылдыйдагылар дагы 1490 рубльдан болот. Ошондой эле жаңыдан келген бут кийимдер бар бизде. Еще бут кийим сураган адамдар дагы көп бизде, өзүңүздөр билсеңиздер керек. Бул жакта Лининг, Анта фирмаларыныкы бизде оригинал кроссовкилер. Баалары 5500 рубльдан 6900 рубльга чейин. Ошондой эле андан сырткары дагы жаңы келген түрдүү бут кийимдер бар. Азыркы учурда бул жака батпаган бут кийимдер бул жака дагы коюп койгонбуз. Классика. Спортивный кроссовкилер жеңил. Ошондой эле пол классика кааласаңыздар, азыркы учурда уже тойлор жакындап келип атат, мына ушул тойлорго, отуруштарга кийем десеңиздер, пол классика Лоро Пианалардын түрдүү расцветкаларын тапсаңыздар болот. Размерлер бизде эң кичинекей размер 39-размер болсо, эң чоң размер 45-размерге чейин барат. Бул жакта болсо көрүп турасыздар, бут кийимдер 44, 45-размерлери 30% скидка болот. Ушул жерде турган бут кийимдердин бүт баардыгы азыркы учурда 44-, 45-размерлер. Негизги баалары бул жерде максимум, так, 6000ге чейинки бут кийимдер, а скидка менен сизге 30% скидка менен кыйла арзан болуп калат. Мына ушул көрүп турасыздар, Када Москва кийим дүкөнүбүз негизи эле мырзалар үчүн арналган кийим дүкөнү. Бүт баардык баш кийимден, бут кийимден, носки, ич кийим, бүт баардыгын тапсаңыздар болот. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, буга чейинки баалары кандай баада болгон, азыркы учурда скидка менен кандай баада болуп жатат, ошолордун бүт баардыгын сиздерге түшүндүрүп кеттик. Өзүңүздөр келип, кийип көрүп, жарашканын тандап алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары дагы бизде алдыда белектер дагы бар, алар тууралуу дагы сиздерге айтып берем. Диана, могулар эмне болгон купондор, түшүндүрүп берчи. Буну биздин клиенттер үчүн подарок десек болот. Азыркы учурда өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына ушул айткан бүт баардык скидкадан сырткары дагы бизде сиздер үчүн белектер дагы бар. 50% скидкасы менен жарым акчасын алып аткан кийимиңиздин үстүнөн еще биз ар бир клиентке мындай купондорду беребиз, 1000 рубль. Башкача айтканда, кийинки покупкаңызда август айы бүткөнгө чейин келип, ушул скидканы колдонуп кетсеңиздер болот. Мына ушул өзүңүздөргө мен азыр түшүндүргөн акция метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111 жана ошондой эле метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3дөгү эки дүкөнүбүздө тең уланат. Эртерээк алып жетишип калыңыздар, болгону 4 эле күн болот. Эртерээк алып жетишип калбасаңыздар, размерлери калбай калышы толук түрдө ыктымал, потому что бул жерде азыр.